Бүтүн Кыргызстан, чыныгы элдик партия. Санжарбек Берикбаев, Бүтүн Кыргызстан партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер. 1969-жылы 20-ноябрда Ош областына караштуу Өзгөн районунун Шангет айылында туулган. 1987-жылы Ленин атындагы орто мектепти аяктап, ошол эле жылы совхоздун жолдомосу менен Ош шаарындагы бухгалтердик мектепте окуган. 1988, 1990-жылдары Белоруссиянын Лида шаарында ракеталык аскер бөлүгүндө кызмат өтөгөн. Билими жогорку бухгалтер, экономист жана дене тарбия боюнча мугалим адистиги. 1990, 1992-жылдары Жалал Абад мөмө жемиш комбинатында кампа башчысы болуп жумуш баштаган. 1993-жылы Жалал Абад шаарындагы балдар чыгармачылык үйүнүн алдында спорт боюнча карате до секциясын түзгөн. 2000, 2003-жылдары Кыргыз мамлекеттик дене тарбия академиясынын Жалал Абаддагы филиалында мугалимдик кесипти аркалоо менен, ушул эле жылдары бул жогорку окуу жайында эсепчи экономист болуп эмгектенген. 2003, 2010-жылдары Кыргыз Республикасынын карате до боюнча улуттук федерациясынын мүчөсү, Жалал Абад шаарындагы «Шумкар» спорт клубунун президенти болуп бир канча иштерди алып барган. 2010, 2012-жылдары Кыргыз Республикасынын карате до боюнча улуттук федерациясынын аткаруучу директору болуп турган. 2012, 2014-жылдары Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын Жалал Абад областындагы координатору болуп иштеген. 2014-жылдан тарта Жалал Абад областтык Барпы атындагы кыргыз драма театрында директор болуп эмгектенип келет. Биз сегизинчи номербиз. Бүтүн Кыргызстан, чыныгы элдик партия.